Билилухун ликочанни хилигер сатырык эминен саңа модульне хочолнай тутута түмүктен ягам сүрүн үлэне олохто коммунальне хайстыба үлэхиттере ыдаллар. Александра Хабычарова кепсир. 500-тен таксаны хилене лахлы көчөнгө олоктоктор састарын тухары олоктордун маханан оттон чугаханан тыга Mazda бүттө дегенлер. Онуха өрсөллак турор сутүмүгер модульне кателине тутуута атыржак айттан сагаланмыта. Итенне сетин нигыйга үлө олотчу түмүктен ияга. Эле көчөнгө хилегер бу үтүрөнөн хүт бахлыгынан газ сетимекелере ден олок перспектива булганга да суу анан буллаганы нелек бий жоннору бу Билинги тургуна кетене көчүн бүйсөрө кылып болгон болор. Она она агылар бар маханын ортуна алалар. Маскерделлери кер олоклар каттары көрсөлөр. Аны туран кым матараңын болгон атылы ар 1% мас 99 артыгынчы болор. Олок жаак коммуналны кайсы ба олоктоо филиалын үлөхиттере кылгас кемигер объект тутуутун ыттылар. Ол курдук таңылган тутуулар чепчеги конструкциялах кателине материалы Новосибирскайдан келбит. Билиген күнү жылы баттаха маннатта сүйлөйтүгүн этчи барар. Жук хаалы хаттар бар бебе те жеут. Кос способом. Үлөлү жеут. Да билеген үлөгү болгону хин баран хер. Гарелкалар калыктарына да насостор бу дигелдер. Атак бар та бар кодо гарелкаттан атын. Би кочола хөлө хүбе беш. Алла та билеген пока үч кочол бар. Онтон эше эхил төрбүш калыктар. Ачо бу деревнин бартын полностью калыктар. Саңа кателенеген нехилек социальный объекттер холбонолор онтын эхил төрдүс кочол эби турдагына олуктак нехилене кийин ситимге холбонун оготтортон сынняны турдага. Александра Хабычарова, Сага телевидениеде, Бүлүү.